Франциядан, Швейцариядан окуумду эл аралык соода боюнча бүтүргөм. 20-22 жаштарда бир нерсени өзгөрүүгө негизи мен кыялым болчу. Кичинекей кезимен мен ошо мугалим болом деп кыялданчумун. Гумандуу педагогика деп айтсаң эле баары ойлошот, бул бакырбаган апа, эки койбогон мугалим, же такыр эле моомдай болгон адамдар деп. Бул андай эмес. Адам деген ошо ыйык китепти билсе, ошондо чыныгы психолог деп. Эң негизги тарбия бул өзүн тарбиялоо. Гумандуулуктун жаштарга же болбосо ошол биздин өсүп келе жаткан муунга тийгизген таасири кандай? Тилекке каршы деген бир да факультет азыркы учурда мыкты эне, мыкты ата, мыкты күйөө, мыкты айым дегенди даярдабайт. Чоңгуз Айтматов атабыздын айткан адамдын адамга кылар эң чоң жакшылыгы үйдөн адам болоор балдарды тарбиялап өстүрүүсү деген сөз эсиме келип кетти. Оор теманы көтөрүп жатасыз. Азыр мен аны айтып баштасам ыйлап баштайм же бакырып баштайм. Арыбаңыздар, ардактуу көрөрмандар, назарыңыздарда Жалын подкастынын кезектеги чыгарылышы жана кызматыңыздарда адаттагыдай эле мен Индира Жээнбекова болмокчумун. Ал эми бүгүнкү биздин подкастыбыздын коногу дал ушул гумандуу педагогиканын профессору, билим берүү тармагына өз салымын кошуп келе жаткан мыкты айым Зарина Макен болмокчу. Саламатсызбы, Зарина айым? Саламатсыздарбы, Индира айым. Саламатсыздарбы, урматтуу жаштар. Силерди бул подкастта көргөнү абдан кубанычтамын. Биз да сизди өстөрүбүздөн көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Куш келипсиз. Алтындай болгон убактыңызды бөлүп келип берип отурганыңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Анда алгач сөз баштан болсун, Зарина айым, алгач эле ушул өзүңүз боюнча жалпы угармандарга, көрөрмандарга тааныштырып өтсөңүз. Сиз өзүңүз айтып кеткендей эле, бул көрүү кесип жагынан айтып кеттиңиз. Мен Франциядан, Швейцариядан окуумду эл аралык соода боюнча бүтүргөм. Кийинчерээк ошо Москвада аспирантурада окуп калдык. Анан туңгуч балабыз төрөлгөндө биз бул жака келип, Кыргызстанга кайтып келип жолдошу менен мен ошо бир нече жыл университетте студенттерге сабак берип калдым. Ошол эле Мамлекет башкаруу академиясында, Салымбеков бизнес мектебинде көп ошо жеке тренингтерди да өткөрдүк. Кийинчерээк ошо студенттер менен иштеп жүргөн кезде мен байкап калдым бир өзгөчөлүктү. Кайсы нерсени айтпайсың, ушул кезде балдарга, жаштарга 20-22 жаштарда бир нерсени өзгөрүүгө тохотак абдан кеч болуп калат экен. Андан кийин мен изденип баштадым. Мен кайсы учурда ошо кантип айтсам, кайсы ыкмаларды, кайсы методикаларды колдонсом, ошондо жаштарга мүмкүн тезирээк бул маалымат жетет, тезирээк бир нерсени түшүндүрүп бере аламбы деп. Андан кийинчерээк бир 15 жаш өспүрүмдөр менен иштеп калсам, ошол жерден өзгөрүүлөрдү жакшы көрдүм. Ошол жакта сен айткан сөздөрдү алар сени менен талашып, айтып, мындай өз ой пикирин мындай тартынбай айта алат экен да. Кийинчерээк дагы башталгыч класстарда окуучулар менен иштеп калсам, ошол жактан мен билдим. Канча бала эрте болсо, ушунча сен деген мугалим катары өзүң жана адискөйлүгүңдү, өзүң жана устаттык өнөрүңдү тезирээк балдарга сиңдире алат экенсиң. Андан кийин мен ошол ой менен бала бакчаны ачтым. Бала бакчалар менен ачып, 2016-жылдан баштап биз деген ата энелер үчүн ошо клуб атайын уюштуруп, ата энелерди жана ата энелик педагогикага өттүм. Ошол жактан мен деген ачылыш болду мен үчүн. Бул деген ата эне менен иштешип, андан кийин кичинекей бала менен иштешсең, ошондо сенин айткан сөздөрүң, айткан аракеттериң, айткан эмгектериң 2 эсе натыйжасын көрсөтөт экен. Ошондо мен айта алам, эң мындай сиңимдүү курак бул деген канча эрте башталса. Андан кийин экинчи аянтча бул ата эне менен мугалимдер иштешсе, ошондо деген баланын деген жана ийгилиги, баланын ошо билими 2 эсе өсөт экен. Ошо менен мен социалдык ишкерликке ошо жол менен келип калдым. Сонун. Ал эми негизи эле кайда төрөлүп өстүңүз, каяктын кызы болосуз? Ошол боюнча маалымат берип өтсөңүз. Мен ата энем үйлөнгөндө алар ошо Токмок шаарына көчүп келип, апам өзү Чүйдөн болчу. Андан кийин бир нече жыл ошо Чүйдө жашап калышты. Чоң атам айтып берген боюнча биз негизи түп тамырыбыз Кеминден. Андан кийин мен кээде ошо тамаша катары айтып берем, мен борбордук чүйлүкмүн депчи. Мен ошо жана күбөлүгүмдө жазылган болчу. Чүй айылы, Чүй район, Чүй область деп. Центровая Чуйская. Ал эми ушул, Зарина айым, негизи эле билим берүү тармагына кантип келип калдыңыз? Алгачкы кадамдарыңыз кандай болду? Ошол боюнча ой бөлүшсөңүз. Рахмат. Бул негизи менин кыялым болчу. Кичинекей кезимен мен ошо мугалим болом деп кыялданчумун. Эң жакшы көргөн оюн
жана оюнчуктарымды, курчактарымды, жанагындай аюуларымды кичинекей отургузуп алып ошо мектеп ойночумун. Аларга отургузуп алып кадимкидей сабак берип, мындай кичинекей да тактабыз бар болчу, ошого тартып берип, андан кийин апам өзү дагы 30 жылдан ашык жетим балдар үчүн интернатта эмгектенди. Орус тилчи болуп, ошо орус адабияты сабагын берчү, тарбиячы болчу. Андан кийин ошону апам байкап калып, 11-класска жакындап калганда ал айтты: "Сен мугалим болуп эле кой" деп. Тилекке каршы апам ошо кесипке тыюу салып койгон болчу. Бирок Кудайга шүгүр, мен ошо экономика аркылуу билим берүү тармагына келип калып, азыркы учурда толугу менен мугалиммин. Кийинчерээк деген ошо жогорку мектебин бүттүм, гумандуу педагогиканын жогорку мектебин Казакстанда, Грузияга барып окуп келдим. Азыркы учурда Кыргызстанда гумандуу педагогиканын алгач профессору. Бир жагынан сүйүнүч, бир жагынан өтүнүч. Эмне дегенде, гумандуу педагогика Кыргызстанда тилекке каршы аябай белгилүү эмес. Абдан жайылган эмес. Бул болгону эле 42 адам Кыргызстанда ошо жогорку окуу мектебин бүтүп, гумандуу педагогика болгон бүтүп, андан кийин болгону эле Кыргызстанда азыр 2 профессор бар. Тилекке каршы. Менимче, бул ар бир үй бүлөдө ошо гумандуу педагогикадан билим алган адам болуш керек. Сөзсүз ар бир мектепте ошо гумандуу педагогиканы бүткөн адистер болуш керек. Бир эмес, 10дон, 15тен. Ошондуктан биз азыркы учурда гумандуу алам деген бир уюмду ошо башыбызды бириктирип ачтык. Андан кийин эң негизги максаты ошо гумандуу педагогиканын принциптерин, гумандуу педагогиканын идеяларын, ошо ыкмаларын Кыргызстан боюнча жайылтуу. Сонун. Эми ушул гумандуу педагогика боюнча алдыда сөз кылып калдык. Ушул негизи эле гумандуу педагогика деген эмне Зарина айым? Негизи эле гумандуулук деген термин эмнени түшүндүрөт? Жалпак тил менен айтканда биздин угармандарыбызга түшүндүрүп өтсөңүз. Тилекке каршы ошо гумандуу педагогика деп айтсаң эле, баары ойлошот: бул бакырбаган апа, эки койбогон мугалим, же такыр эле моомдой болгон адамдар деп. Бул андай эмес. Гумандуу педагогика бул 3000 жыл мурун Аристотель айтып келген нерселер. Мен үчүн гумандуу педагогика бул табигый педагогика. Бул деген кандай ошо баланы инсандык сапаттарды табигый жолу менен. Көп учурда азыркы карап көрсөңүздөр, мектеп болобу, университет болобу, бала бакча болобу, чоңдор балдарды ыңгайлаштырып алган. Балдардын кызыкчылыгын коргогон эмес. Мисалы, бизге ыңгайлуу бала мындай отуруп берсин деп туурабы? Бирок деген баланын табиятына бул туура келбейт. Бала деген бул кадимкидей жана табияттын бир көрүнүшү да. Ал кыймылдаш керек, бир нерсеге кызыгыш керек, бир нерсени чукулаш керек. Эркин болуш керек, Сөзсүз бир нерсени деген барып талкалаш керек дагы да. Бул эмне дегенде, бул ошо кызыгат. Кызыгуусу, ошо Кудай берген бир кызыгуусу менен төгөлөт да бала. Анан биз аны эмне кылабыз? Тыйып коебуз. Кара акты кий, мындай отур, мындай сүйлө депчи. Көрдүңүздөрбү? Гумандуу педагогика бул эң биринчиден чынчылдыктын принципи, чынчыл болуу деген. Мисалы деген, гумандуу педагогика бизнесте, биз деген ошого салсак, бул эң биринчиден бизнесмен ойлойт: мен каармандарыма бир кам көрсөтөйүн. Бул мен каармандарыма бул пайдалуубу? Бул деген анын жашоосун жакшыртабы? Же бул деген чыныгы ага бир бакыт же ден соолукка алып келеби деп. Көрдүңүздөрбү? Бул деген гумандуу педагогиканын артында эң биринчиден кам көрсөтүү. Бул деген кызмат кылуу. Андан кийин гумандуу педагогиканы айта турган болсок, бул деген ар бир жашоодогу бир тармакка ылайыктуу. Кайсы жерде адамдар бар, ошо гумандуу педагогика ошака ылайык болот. Мисалы, ошол эле мына эмени айтып кеттим, билим берүү тармагын айтып кеттим, бизнести айтып кеттим. Ошол эле психологияны ала турган болсок, бир 3 негизги гумандуу педагогиканын принциптерин түшүндүрүп кетейин. Гумандуу педагогикада ошо бир 3 ой бар. Аны деген универсалдуу ой деп айтсак болот. Ошол ойду дагы биз балдарга үйрөтөбүз. Ошол эле бизнеске барганда, бизнес ишкерликте дагы ошону айтып беребиз. Бул эң биринчиден баланын жүрөгүнө ишеним салуу, адамдын жүрөгүнө ишеним салуу. Сен бул дүйнөдө убактылуусуң. Сенин табиятында жаның бар. Жалаң эле дене эмес, акыл эмес. Сен жаның бар, Кудай берген сенин рухуң бар, жаның бар деп. Үчүнчү нерсе, сен бул дүйнөгө башкаларга кызмат кылууга келдиң деп. Ошол эле 3 принципти кайсы жака сиз колдонбосоңуз, баары түшүнүктүү болот. Сен ошол эле принцип менен бизнести кыла аласың, адал бизнес деп коебуз. Ошондой эле принцип менен билим берүү тармагында сен эң биринчиден баланы ойлойсуң. Ошондой эле психологияны ойлойсуң да. Андан кийин менин бир кесиптешим, санаалашым, биздин жаныбызда турган тарапташыбыз Казакстанда Асхат Абжанов, ал дагы гумандуу педагогиканын профессору. Ал бир жолу бир жакшы ой айтып калган болчу. Психология грек тилинен
эки сөздү билдирет. Психос логос. Мындайча которгондо бул жан дүйнө жөнүндө Мгм. илим. Илим. Ошондо наука о душе, жан жөнүндө илим деп түшүндүрөт да. А бирок деген ошо классикалык психологияны ала турган болсок, аяк жакта деген жүрүм турумдун бузулушун эле көп учурда айтат. Нарушение поведения. Бир дагы сөз ошо сенин жаның бар деп туруп айтылган эмес. Андан кийин ошо Асхат Абжанов айтат да, мен ошо түшүндүм. Башынан аягына чейин айткан бир китеп бар. Башынан аягына чейин ошо сенин жаның жөнүндө айткан бир эле китеп бар деп. Бул Куран деп. Ошондуктан мен ойлойм, адам деген ошо ыйык китепти билсе, ошондо чыныгы психолог деп. Мен үчүн бул деген идея аябай мындай сонун сөз болгон. Көрдүңүздөр кандай деген мындай ыйык асыл ой айтылган ошо Асхат Абжанов менен. Андан кийин мен ошо учурда дагы көп учурда байкайм да, көп адамдар ошо дин менен гумандуу педагогиканы байланыштырат. Ооба, байланышы бар. Эмне дегенде динде дагы, гумандуу педагогика дагы эң биринчиден жана адамгерчилик мыйзамдарын, эрежелерин айтып берген. Бирок деген гумандуу педагогика эч кандай дин менен түзмө түз байланышы жок. Биз деген эч качан мисалы бир динге бурмалабайбыз, экинчи динге бурмалабайбыз. Мен мындайча жаштарга айтып бергенде, мындай суроо дайыма сурайм да: ишеним менен анан диндин айырмасы эмнеде деп. Андан кийин көбү ошо жообун айта албай калгандыктан мындай мисал келтирем. Мисалы сени төрөгөн айымды кантип атайсың? Апа дейсиң, эне дейсиң, мамаң, муутар, мэр, мазер деп айтпасаң деле, ал дайыма ошо табигый боюнча сени төрөгөн айым болот. Туурабы десем, ооба дейт. Ошондой эле сен Кудай менен кайсы тил менен сүйлөшпөйсүң? Бул деген сен эң биринчиден ишеним, Кудай бар деген ишеним болуш керек. Андан кийинчерээк сен өзүнүн аң сезимиң бышкандан кийин биякта окуйсуң, тиякта окуйсуң, дагы башка нерселерди билгенден кийин анан гана ошо сүйлөшө турган тилди өзүң тандайсың. Кайсы дин болбосун да. Ошондой эле. Андан кийин эң биринчиден гумандуу педагогиканын тили бул сүйүү жана сулуулук. Гумандуу педагогиканын тили бул сүйүү менен сулуулук. Эң биринчиден балага ошо сулуулуктун негизинде жакшы жаман нерселерди түшүндүрүп берүү. Бул кандай дейбиз? Мисалы деген ошо эле гумандуу педагогика талаптар да көп. Мисалы сен гумандуу педагогиканын мугалими болсоң, эң биринчиден сага дагы талаптар бар. Баланын астына кандай келип атасың? Тырмагыңды текшердиңби? Оозуңду жыттап көрдүңбү? Жакшы жыттар сенден келип атабы? Кайсы кебеде менен балага деген илимди алып баратасың, билимди алып баратасың деп. Ошо деген сен тышкы келбетинен бул гумандуу педагогика башталат деп ошондой айтылат да. Бир жылы Индира, сиздин эсиңиздеби жокпу? Бир жакшы сөз айтылып калды да, бирок хейт аябай чоң көтөрүлгөн. Жогорку кеңеште бир депутат айымыбыз айтып калганда, азыркы учурда мугалимдер ушундай бир депутаттын сөздөрүн айтып атам. Азыркы учурда мугалимдерди карасаң, алар деген саанчынын айырмасы жоктой эле болуп калды депчи. Ошо кезде сөз аябай катуу тийген. Аябай көп тийген. Бирок деген байкап көрсөңүздөр, азыркы учурда мугалимдерди карап көрсөк, баягы даражасы мугалим деген бир аздан алсыз болуп калды. Ооба, сиз менен толук түрдө кошулам. Ошондой эле, мисалы мен союз учурунда билем, менин чоң атам дагы өзү тарыхчы болгон, өзү да мугалим болгон, аты дүйшөн болчу. Андан кийин ал айтып калган болчу, союз учурунда мугалим тиги көчөнүн башында келатса, биз деген бул жака өтүп кетип, мугалим менен кезекпейт деп мынтип уялып кетип калчубуз депчи. Ошо кандай даражасы ыйык болчу. Андан кийин биз азыр айта албайбыз, бул коомдун эле катачылыгы менен, андан кийин мамлекеттин катачылыгы менен мугалимдин ошо деңгээли даражасы түшүп кетти депчи. Андай эмес. Көп учурда ушу бизден дагы башталат. Бизден өзүбүздүн мугалимдерден башталат. Андан кийин мен сизге бул жактан дагы бир гумандуу педагогиканын принципин айтып кеттим. Бул тарбия, бул балдарды тарбиялоо эмес. Бул эң биринчиден өзүбүздү тарбиялоо. Адам деген ошо мисалы балага сүйүүнү үйрөтөм десең, өзү сүйүүнүн үлгүсү болуш керек. Эгерде сулуулукту үйрөтөм десе, сулуулуктун үлгүсү болуш керек. Буну деген жана камкор болууну, жумшак мүнөздү, мунун баарын биз сөз менен эмес, бул эң биринчиден өзүбүздүн жүрүм турум менен, үлгү менен үйрөтө алабыз балдарга. Ошондуктан бул эң негизги тарбия, бул өзүн өзүн тарбиялоо. Бул гумандуу педагогиканын эң маанилүү принциптеринин бири. Сонун жакшы бир тема козгодуңуз. Ошол принциптер боюнча негизи эле ушул Кыргызстан эгемендүүлүк алганга чейин жана алгандан кийин ушул гумандуу педагогиканын принциптери өзгөрдүбү? Ошол боюнча айтып берсеңиз. Бул деген кылым карыткан, бул өчпөс принциптер, мен айтып кеткендей эле, Аристотелден бери келатат.
ошол эле чынчыл болуу, ошол эле башкаларга жакшылык кылуу, ушундай эле бул жана абийирин кетирбей деген бар го. ооба. Ошо жаш кезинен ошо абийиринди кетирбе деп ошо тайнымды көп айтчу. Ошондуктан деген мен ойлойм, бул принциптер гумандуу педагогиканы эч алмашкан эмес. Бул деген көп учурларда жана заманга жараша мүмкүн унутуп кеткен замандарда болду. Мисалы сиз айткандай эле Союз учурунан кулагандан кийин эң биринчи биздин кайсы кызыкчылык болду? Курсак тойгузуу. Баары ушу акчанын аркасына чуркап, дүйнө жыйнап, байлыкка ушу умтулуп ошондой болду да. Ошол кезде мен айта алам, адамзаттык мүмкүн сапаттар бир аз унутулуп бараткандай бизге көрүндү. Бирок деген Балким. баары жакта эмес. Кудайга шүгүр, баары жакта эмес. Мен бирок айта алам көпчүлүктө. Ошондо биз деген курсактын кызыкчылыгынын артынан чуркап жүрүп, биз деген ушу жан дүйнөбүздүн, жүрөгүбүздүн кызыкчылыктарын бир аз экинчи орунга коюп койдук. Көпчүлүктө. Ошондуктан деген гумандуу педагогика бул деген оор учурларда абдан керек болот. Эмне дегенде мен байкап көрдүм, өзгөчө бул чүйдө болгон окуялар менен билесиздерби, студенттерди бир башаламандык болуп, чет өлкөдөн келген студенттер менен ошондо мен чыкканда көчөгө мен аябай коркуп кеттим. Жаштар жүрөт, аябай мындай зөөкүр болгон, аябай мындай жаман бир мындай ниеттер менен бараткан жаштарды аябай көп көрдүм. Мен үчүн мугалим катары бул эмненин белгиси болду? Биз мугалимдер, ата энелер акчанын артынан чуркап жүрүп, балдарыбызды туура эмес тарбиялап коюптурбуз деп. Көрдүңүздөрбү, азыркы учурда жаш ата энелер, бул кайсы курактагы ата энелер? Бул мына 30ка чыгып калгандар, 35ке чыгып калгандар. Аны ала турган болсок, алардын балалыгы ошо Союз кулаган учурунда болуп калбадыбы? Алардын Албетте. балалыгында биз деген ошо суусап турган кезде, тарбия бере турган кезде биз деген жаныбызда болбой калдык ал балдардын жанында. Мугалимдер базарга чыгып атты, ата энелер чылмок болуп соодага аралашып кетип атты дегендейчи. Ошол кезде балдарыбыз унутулуп калды деп айтсак болот. Ошо унутулуп калган муундан көпчүлүк мына момундай болуп чыкты деп мен өзүмдү дагы күнөөкөр сезем. Балким Балким. сонун ойлор козголду негизи. Ал эми ушул гумандуу педагогиканын, негизи эле гумандуулуктун жаштарга же болбосо ошол биздин өсүп келе жаткан муунга тийгизген таасири кандай? Таасири эң негизги мен бирок тең жаштарды айта турган болсок, дагы бир жакшы нерсеси бар. Азыр мечиттерге барсаңыз, жанагындай камкордук көрсөтө турган фонддорду карасаңыз, жалаң ооба. жаштар чуркап жүрөт. Байкап Албетте, албетте, көрсөңүздөр, албетте. андан кийин мен айта албайм, такыр эле биздин деген ошо жаштарыбыз ошо рух тарабынан ачка калып калды деп айта албайм. Мен деген тескерисинче байкайм. Азыркы учурда көп жаштар ошо гумандуу педагогикага умтулган жаштар көп да. Бул аябай сүйүндүрөт. Эмне дегенде биз деген мына ата энелер балдарыбызга камсыздап бердик. Курсагын тоюздук, кийим кечесин бердик, үйлөрдү салып бердик дегендейчи. Андан кийин балдар ошо токчулукта жүргөндүктөн алар ойлонуп баштады. Биз дагы эмне кыла алабыз деп. Ошондо курсак тойгондон кийин рух байлыктар деген ошондо адам изденип баштайт экен. Рух байлыгымды кантип кеңейтейин, мен деген дагы кандай ушул пайда көрсөтөйүн деп ошондо гана. Ачка адамга бул нерсени түшүндүрүп бере албайсың. Сен мындай бол, тиндей деп түшүндүрүп бере албайсың. Ошондуктан мен ойлойм, азыр токчулук, молчулук, Кудайга шүгүр, ошондой заманда бизде жаштарыбыз дагы ошо рух байлыкка умтулганы, кызыкканы андайлар да көп болуп атат. Мен бул деген дагы бир 10 же 15 жылдын ичинде бир чоң өсүүнү күтүп жатам. Маданият тарабынан, ошо рух тарабынан, билим берүү тармагынан ошондой аябай чоң өсүүнү, мындай скачок деп койсок болот да, ошону күтүп жатам. Эмне дегенде, мен жаштарды байкап жатам. Азыркы мына 3-4 класста окуган балдар, өзгөчө бала бакчада жүргөн балдар такыр башкача. Бул аябай сүйүндүрөт да. Андан кийин азыркы жаштарга өзгөчө мына 18 жашта болуп калганда, мына университетке да тапшырам деген азыр аябай актуалдуу тема эмеспи? Албетте, албетте. Кесип кандай кесип тандайм деп. Тандайм. Урматтуу жаштар, бул дүйнөдө эң маанилүү, эң керектүү, эң жоопкерчиликтүү, андан кийин дайыма кылым карыткан бир эле кесип бар. Бул мыкты ата эне болуу. Дагы биздин этнопедагогикадан чыккан бир сөз бар. Эгерде жердин асты жакшы, эгерде балаң жаман болсо, жердин үстү жакшы, балаң жакшы болсо деген. Сонун. Ошондуктан мен жаштарга деген чакырып кетет элем. Кайсы кесипти тандабагыла, кайсы нерсеге даярданбагыла, азыртан баштап эң маанилүү кесипке даярдык көрүлө. Бул китеп окугула, подкасттарды көрүлө, балдардын психологиясына мындай кызыккыла,
Азыр мына YouTube'ду ачсаңыз, ошондой эле бала тарбиялоо, гумандуу педагогика десеңиз, миңдеген видео чыгат. Бирок алардын жана карап кеткен сандарын көрсөңүз, тим эле ыйлагың келет да. Мисалы ошондой эле акча табууда 1 миллион просмотр болот, бала тарбиялоодо 10 миңге жетпейт. Ошондуктан урматтуулар, алдын ала бул кесипке даярдансаңыз, ошонча сизде көбүрөөк натыйжа чыгат. Эмне дегенде кайсы акчаны таппагыла, силер ошол эле акчаны үй бүлөңүзгө жумшайсыз. Сонун. Негизи сиздин ушул пикириңизди уга отура Чыңгыз Айтматов атабыздын айткан адамдын адамга кылар эң чоң жакшылыгы үйдөн адам болоор балдарды тарбиялап өстүрүүсү деген сөз эсиме келип кетти. Албетте сонун ойлор, асыл ойлорду Сонун Индира. өттүңүз, айтып Сонун, сиз өттүңүз. деген ошо Чыңгыз Айтматовду айтып кеткен цитатасы бул биздин урааныбыз. Жана гумандуу алам деп уюмду айтпадыкпы? Биз деген ошо жылда гумандуу алам болуп гумандуу педагогиканын республикалык же эл аралык форумдорун өткөрөбүз. Мына 4 апрелде бизде дагы республикалык форум өтөт. Андан кийин ошол жакта биз кандай кылдык? Үй бүлө баалуулугун билим берүү тармагына кирсин деп. Мисалы деген ошондой эле математика кирип атабы? Үй бүлө сабагы кирсин. Эмне дегенде математик бала болобу болбойбу белгисиз. Бирок деген ата эне болууга бул 100% кепилдик берсек болот, туурабы? Ошондуктан деген мен ойлойм, үй бүлө баалуулугу сөзсүз деген билим берүү тармагына кирсин деп, ошондой ойдун тегерегине биз тарапташтарды, саналаштарды чакырып, ошондой бир демилгени көтөрүп, ошону киргизип жатабыз да. Андан кийин биз эмнеден баштадык? Азыр Бишкекте, Октябрь районунда бак тигип, ошо аллеяны үй бүлө аллеясы деп атадык. Ал жака ар бир Бишкекте турган же ар бир каалоочу келип, өз үй бүлөсүнө арнап бак тигип койсо болот. Биз аны кадимкидей ошо бактарга бул үй бүлөнүн багы деп атап коебуз да. Андан кийин бул дагы ошо демилге мэриянын колдоосу менен өтүп жатат. Мына экинчи жылы биз деген өткөн жылы 80 бак тиктик, бул жылы 120 бак тигилип жатат. Андан кийин ошондой аллеяларды бул бир адамдын аталышына эмес, бул деген бир баалуулукка аталган аллеяларды биз тигип жатабыз да. Сонун. Ошол эле үй бүлө баалуулугуна 1 майдан биз азыр жер алып калсак, ошо 1 майда мугалимдерге арналган аллея тигебиз. Ошо деген мисалы сиз мен айтып кетсем, мен математиканы аябай жакшы көрчүмүн. Мугалим эмне дегенде ошо математикадан берген эжебизди Алымкан Жумабековна. Ошону жакшы көргөндүктөн мен математиканы жакшы көрчүмүн. Мен мисалы ошо аллеяга мугалимиме ошо Алымкан Жумабековнага арнап бак тигем. Эмне дегенде менин жашоомдо ошо кесип тарабынан бир өзгөчө жолду көрсөткөн ошо мугалим болгон. Байкап көрсөңүздөр, биз кесипти тандаганда же жашоодо бир багытты алганда сөзсүз бир адам менен байланыштуу. Албетте. Көп учурда Себеби мугалим менен ал адам бизге таасирин тийгизет. таасир эткен. Көп учурда ошо мугалим менен байланыштуу. Андан кийин сиз эле айтып кеткен ошо Чыңгыз Айтматовдун жакшы чыгармасы биринчи мугалим. Ошол жакта Дүйшөн менен Алтынайдын эмненин үлгүсү? Мугалим Алтынайдын ийгилигине себепкер болду деп. Ошондой эле мугалим гумандуу педагогикада бул билим бере турган адам эмес. Бул деген сенин жашоону бир жакшылыкты, бир жакшы багытты алып келе турган адам. Көрдүңүздөрбү? Биз азыр мугалимдер жанагындай жазалма интеллект менен атандышка чыга албайбыз да, атандашууга, да? Биз азыркы учурда мугалимдер жазалма интеллект менен атандашууга чыга албайбыз. Биз деген билимдин булагы бир нече жыл эле болбой калганбыз. Биз азыркы учурда ошо адамгерчилик, инсандык сапаттарды кандай өстүрүү, бир жакшылыктын үлгүлөрдүн ошонун булагы болушубуз керек. Ошондуктан урматтуу жаштарга да кайрылып кетет элем. Эгерде сиздер ошондой окуйм десеңиз же бир жакшы нерсени кылам десеңиз, келгиле ошо бир баалуулуктун тегерегинде ошо иш аракетибизди кылып кетели. Дагы ошо гумандуу педагогика менен байланыштуу биздин демилгелерибиздин бири 2023 жылы биз ошондой мындай ойлоп чыгып, мен ошо форумдун автору болом, форум чыгарганбыз. 3 жылдык ата эне, бала, мугалим деп. Андан кийин 23 жылы биринчи жолу өткөрдүк, эл аралык деп, ошондо Казакстандан, Өзбекстандан, Кыргызстандан спикерлерди чакырып. Андан кийин ошо форум өткөн жылы дагы ошо Кыргызстанда өттү. Казактарга аябай жагып бул идея. Башынан эле биз ошондой ойлогонбуз. Орто Азия менен биригип, ошондой бир баалуулуктун эмесинде, тегерегинде бир иш-чараларды алып баралык деп. Эми бул жылы ошо эл аралык форум 3 жылдык ата эне, бала, мугалим деген бул жылы 26 апрелде
Алматыда өтөт, Алматы шаарында. Эмки сонун. жылы Кудай кааласа Ташкентте өтөт. Көрдүңүздөрбү? Бул деген жана көчмөндөр оюн катары бул жылып кетет да ошондой болуп. Сонун. Бирок тең көрдүңүздөрбү, биз деген көчмөндөр оюну эмес, бул деген кадимкидей тарбия, билимдин оюну болуп, Адамгерчилик. адамгерчиликтин ошо оюну болуп, биз ушул демилгени Борбор Азияга алып чыктык. Ошо менен аябай сыймыктанып, ошондагы мындай кубанычым кучагыма батпай атат деп айта кетсем Сонун. болот. Негизи ушул бир нече демилгелерди буга чейин уюштуруп баштап жүрүпсүздөр. Албетте бул бизди кубандырат. Анан ушул гумандуу педагогиканы негизи эле гумандуулукту өнүктүрүү максатында дагы буга чейин кандай иш-чаралар болду? Негизи эле биздин мамлекет бул жаатка кандай көңүл бурууда? Мен айтып кеткендей эле, бизде өзгөчө мамлекет деп эми айтпай эле коеюн, билим берүү тармагын алайлык, расмий. Бул эми аябай чоң мындай система. Буну деген өзгөртүш дагы аябай кыйын болот. Болот негизи 12 жылдыкта мына азыр система кирип жатат. Бул дагы аябай оор нерсе өзгөрүүгө. Андан кийин бул элестеткиле, биз теги 70 жылдан бери Союз учурда чогуу ала турган болсок, биз бир система түзгөнбүз. Өзүбүзгө ыңгайлаштырып түзгөнбүз. Биз деген жанагындай индустриализацияга, ошондой эле завод, фабрикага дайындай турган жана жумушчуларды даярдап жатканбыз да. Эмне дегенде билим берүү тармагы сөзсүз деген ошо кайсы жана жумуш базарына чыга турган, ошого даяр болгон инсандарды өстүрүш керек да негизичи. Бул мындай айта тургандай подготовка, даярдоо, балдарды даярдоо, чоң жашоого даярдоо. А ошо кезде кайсы жашоо болчу? Завод, фабрикаларга даярдачубуз, колхозго даярдачубуз балдарга. Азыркы учурда мына өзүңүздөр көргөндөй баары деген жасалма интеллект менен байланыштуу, роботтор менен байланыштуу. Бирок биздин системабыз бир аз артта калып калган. Мындайча айтканда, биз эскирип калган билим менен эртеңки балдарды азыктандырып жатабыз. Бул Куранда дагы жакшы айтылган сөз. Балдарга берет билимди, эртеңки күндүн билимин бергиле депчи. Көрдүңүздөрбү? Бул система ошондой болуп жатат. Андан кийин гумандуу педагогика азыркы учурда тилекке каршы биздин расмий системабызда белгилүү эмес, билинген эмес. Эмне дегенде биз көп учурда ушу балдарыбызды тилекке каршы ыңгайлаштырып алдык. Мисалы ошондой эле базисный планга кирген жок, жанагындай госстандартка кирген жок, мамлекеттик стандартка кирген жок. Эмне дегенде гумандуу педагогика бул көп учурда көп ресурстарды талап кылат. Азыркы учурда класста 50 бала отурса, кайсы гумандуу педагогика? Мен бир балага 1 мүнөттөн бөлө албайм убагымды мугалим катары. А гумандуу педагогика ар бир балага келип, ошо уникалдуу сапаттарын издеп, таап, ага деген ушул сапаттарын өстүрүүгө жардам бериш керек да. Андан кийин 15-18 баладан болуш керек класста. Ошондуктан мен азыр мындай реалдуу көзү менен карай турган болсом, гумандуу педагогиканы азыр ким колдоно алат? Жеке мектептер гана. Жеке бала бакчалар гана да. Бул деген эң биринчиден ошо сан менен байланыштуу. Жана Кудай берген мугалим деп айтат эмеспи? Учитель от Бога деп. Ошо учитель от Бога кандай болбосун, бул ресурстар менен чектелүү. Ошондой эле 45 мүнөттүн ичинде мен деген ар бир бала менен 1 мүнөттөн иштей албайм азыркы учурда. Мага көбүрөөк убакыт керек. Андан кийин гумандуу педагогика бул абдан мындай индивидуалдуу педагогика. Биз деген гумандуу педагогика балыкты бакка чыгарбагыла деген принцип менен жашайбыз. Бул деген шумкарды жерде чукутпагыла деген ошондой принцип менен жашайбыз. Биз деген ар бир баланын деген ошо Кудай берген шыгы бар. Ошону келгиле табалы. Келгиле бул ошо баланын миссиясын аткарганына жардам берели дейбиз да. Андан кийин байкап көрсөңүздөр, бизде кандай математика болсо ушу математиканы көбүрөөк беребиз, англис тилдерди көбүрөөк беребиз да. Андан кийин көп учурда балдар жанагындай чыгармачылыкта шыгы көбүрөөк балдар бар. Ошондой балдарга музыка көбүрөөк бериш керек. Жанагындай көркөм өнөр деген нерсени көрдүңүздөрбү? Бул деген гумандуу педагогика бул аябай индивидуалдуу бир ыкма менен, индивидуалдуу жол менен балдардын ошо өз миссиясын табууга, андан кийин ошого тирек болууга чакырат. Сонун. Ал эми ушул гумандуу педагогиканы негизи эле гумандуулукту балдарда кантип калыптандырсак болот? Бул бар. Балдарда, ар бир балада бул бар нерсе. Биз өзүбүздү азыр башкача сурашыбыз керек да. Бул деген Кудай берген инсандык сапаттарды биз кантип балага өчүп салбашыбыз керек деп. Көп учурда биз балабызды ошондой эле
Индира айтат эмеспи, бала периште деп, угасызбы ошондой ооба. нерсени? Бала периште болгондо бул жан дүйнөсү таза, ниети ак. Бул деген аябай жумшак боор болот. Байкап көрсөңүздөр, бири бирин деген чапкылап коюп эле анан кийин барып кучакташып эле, бири бирин кечирип эле ошентип калат эмеспи, бачы менен ойноп Албетте. калып. Ошондуктан деген биз гумандуу педагогиканы балдардан үйрөнүшүбүз керек да. Эң биринчиден жаныбызда жүргөн баланы кантип мен бузуп албайын деп ошо мугалим өзүн сураш керек да. Бул деген бала бизге аманат болот, мугалимге дагы, ата энеге дагы аманат болот. Ошондуктан сага берилген аманатты канат өстүрүп, ошону ыйык нерсеге, узак жолго учур деген нерсе да. Баланы ошо Албетте. кадимкидей канат бер деген, бул ошого чакырат да гумандуу педагогика. Анан байкап көрсөңүздөр, ошол эле биз азыр Куран китептерине, ислам динине таяна турган болсок, бир жакшы китеп бар, Аль-Бухари жазган. Ошол жакта эгерде ар бир адам баланын 5 сапатын жоготпосо өмүр бою, сөзсүз бейишке барат деген ошондой китеби бар. Ал кайсы сапаттар? Мен айтып кеткендей эле, балдар деген кызматташуу издейт. Кызматташуу издейт да. Бири менен ойногону, бир нерсени чогуу жасаганы жакшы Коом менен көрөт. аралаштырыш керек. Коом менен аралаштырат. Бирок балдарда бул сапат бар. Өзүңүз деле байкап көрсөңүз, алар деген жалгыз ойногондо көп учурда жакшы көрбөйт. Сөзсүз чыга калып эле кородон досторун издейт, бир нерсе менен келип чогуу кылабыз дейт да. Балдар башынан эле кызматташуу издейт. Бул дагы эң негизги бизнестин принципи. Көп акча табам десең, сөзсүз кызматташ деген. Дагы бир сапат ошо балдардан үйрөнө турган, бул деген кечиримдүү болуу. Алар көпкө таарынбайт. Бүгүн мына 1 мүнөттү ыйлап жатабы, 2 мүнөттү күлүп калышат да. Ошондой эмеспи? Ошо кечиримдүү болуу. 3 нерсе, бул деген балдар тобокел деп коет эмеспи? Жить с упованием, Кудайга ишенип жашоо деген. Биз деген көп учурда ошо өзгөчө чоңдор, эртең кандай күн болот, эмне кылышыбыз керек, бул деген мындай болуп калды, тиндей болуп калды. Дайыма деген ошо тынчсыз болуп эле жүрөбүз да, ойлор менен өзүбүздү эле жепчи. А балдар кимге ишенип жашайт? Кимге ишенип жашайт? Балким ата Мисалы, энесине, ата балким. энесине биринчиден. Алар ойлобойт, мен 1 сентябрга мектепке барганда бут кийим болобу же болбойбу, дептер, ручкаларым болобу болбойбу деп ойлобойт. Алар эмне дегенде толугу менен ошо ата энесине ишенип жашайт да. Андан кийин бул дүйнөдө биздин эң негизги ишене турган нерсебиз, затыбыз бул жараткан. Эгерде бизге деген ошо бул дүйнөгө бизди жиберсе, сөзсүз деген бизге ресурс дагы ошого берген да. Ошол эле суу, жер, ошол эле билим катары. Ошондуктан балдардан үйрөнүшүбүз керек. Көп учурда ошо гумандуу педагогика биздин мугалимдерди чакырат. Балдардан үйрөнгүлө. Балдар силерге мугалим болуп берет деп. Сонун. Ал эми ушул акыркы учурларда байкасаңыз, коомубуз аябагандай бир социалдык тармактар менен байланыштуу болуп кетти. Негизи эле социалдык тармактардын биздин коомго тийгизген, негизи эле жаштарга тийгизген орду аябагандай бир бөлөкчө. Анан ушул социалдык тармактардын гумандуулукка тийгизген таасири кандай деп ойлойсуз? Ошол боюнча ой бөлүшсөңүз. Аябай бир оор теманы көтөрүп жатасыз. Азыр мен аны айтып баштасам, ыйлап баштайм же кыйкырып бакырып баштайм. Башка жол менен мен буну жеткире албайт экенмин деп баягы өзүмө да айттым да. Индира, сиз деген мына адис катары, ошо медиа адис катары аябай жакшы билесиз. Бул медиа мейкиндигинде сөзсүз үлгүлөр керек да. Эгерде биз деген ошо отуруп алып эле телевизордон, радиодон эле бир эле ойду айта берсек, кийинчерээк бул деген ой тарайт. Баары жайылат да. Муну деген управление общественным мнением деп коет да. Бул деген ошо коомдун ой пикири менен кандай биз бурмалап же кандай башкара алабыз деген. Тилекке каршы азыр кыргыз тилдүү мейкиндикте, кыргыз тилдүү контенттердин арасында эмне көп? Шаң шөкөт көп, оройлук көп. Ооба. Кайсы азыр деген бир миллион просмотрду алган видеолорду албасаңыз, сөзсүз ошо тема менен байланыштуу. Мен минтип койдум, анан кийин баланы минтип уруп койдум, бала минтип атат, анан кийин тиги чаңын чыгарып койдум, анан кийин оюн минтип койдум деп ошондой видеолор мага көп келгенде мен тартынбай ошол жакка аябай мындай жинденген билдирмелерди калтырам. Мындай болбойт, мындай балага мамиле кылбагыла, көрсөтпөгүлө, аны айтпагыла, реклама кылбагыла депчи. Эгерде билимсиз адам
ошондо белгилүү болуп калса, ошондой натыйжага алып келет. Эгерде билимсиз бийликке келсе, бул жананды чыгып алып бир чоң аянтчадан бир таптакыр эле жарашпаган сөздөрдү айтып калат да. Көрдүңүздөрбү? Ошо билим адамды жакшыртат, билим адамды агартат дегендейчи. Анан кийин көрдүңүзбү, ошо коомдо бизде азыр кандай нерсе болуп жатат? Бул деген билимдин билим берүү тармагы азыр алсыз болуп жаткандыктан, мугалимдерде мүмкүн деңгээли түшүп бараткандыктан бизде ошол деген түзмө түз таасир этип атат да. Кайсы контент чыгып атат, кайсы баалуулуктарды биз деген алып чыгып жатабыз, кайсы баалуулуктарды көрсөтүп жатабыз да. Азыркы учурда карап көрсөңүздөр, бул адилетсиздик. Мисалы ошондой эле шаң шөкөттү айткан адам белгилүү болуп калат, анын жанагындай угармандары көбөйүп баштайт. А эгерде ушу билимдүү, билимге тарткан, илимге тарткан, маданиятка тарткан адам болсо, ал мындай бир аз популярдуу эмес. Ошондуктан деген мен азыр дагы юристтер менен бир демелге чыгарып жатабыз. Блогерлерди эгерде 20 миңден 10 миңден ошо катталуучуларды аша турган болсо, буларды массалык медиа каражаттарга барабар кылып коюу. Булар деген ошондой эле массалык медиага байланыштуу болуп, жоопкерчилик биринчиден тартыш керек. Экинчиден ошо тилге деген жанагындай залакасын келтире бериш керек. Азыр отуруп алып нормальный болчу, анан кийин мындай тиндей деп ошондой бир кыргыз тилге, мамлекет тилге залакасын келтирип жаткан кез да. Андан кийин ошондой эле сөзсүз деген контентти цензура болуш керек. Кайсы нерсени сен айтып жатасың. Ошондой эле мисалы аялды тамаша катары дагы бирөө уруп жатса, сабап жатса, кандай биз буну кабыл алабыз? Бул зордук зомбулук деп айтабыз. А эгерде ошондой тамаша катары баланы уруп атса, баланы урушуп атса, баланы жаман сөз менен айтып атса, биз ха, ой, как смешно деп ошентип калып атабыз да. Бул мен үчүн гумандуу педагогиканын адиси катары мен үчүн бул нормалуу эмес. Бул деген коркунучтуу нерсе. Биз деген эң биринчиден ошо адамдардын астына мындай контентти чыгарбашыбыз керек. Тыйышыбыз керек. Көп учурда айтышыбыз керек, ай мындай болбойт деп. Этнопедагогикага таяна турган болсок, баланы 7 жашка чейин сен уруша турган болсоң, 7 жашка чейин бул уят болчу. Эмне дегенде, эки ошо урушуп атса, мисалы бала менен атасы, ата-энеси урушуп атса, 7 жашка чыга элек болсо, анын ортосунда чоң киши жок. Бул эки бала урушуп атканын эле белгиси да. Эмне дегенде, ошо чоң киши билип туруш керек. Бул баланын мээси быша элек, ага сезими дагы кире элек, муну дагы көп нерсени биле элек депчи, өзгөчө бир башкача мамиле кылыш керек да. Көрдүңүздөрбү? Бул деген ошондо гана сен өзүңдү чоң адаммын деп айта аласың. Ошондо гана сен укугуң бар балалуу болууга. А эгерде андайың жок болсо, сен ошо балдардын жана капризине чыдабасаң, эгерде сен баланын жанагындай мүнөзүн көтөрө албасаң, кээде жанагындай шок болуп койсо ошону көтөрө албасаң, сен деген барып психологдон дарыланышың керек. Психолог менен барып иштешиң керек. Эмне дегенде, сен ички сезимде эмгеге чейин баласың. Эмгеге чейин өспүрүм куракта калып калгансың да. Менин оюм ошондой. Сонун ойлорду козгоп өттүңүз. Анан негизи эле байкасак, ушул жаштарга лидерлик баалуулуктар деген темада көп тренинг, семинарларды өтүп жүрөбүз. Анан дал ушул лидерлик баалуулуктар деген теманы козгогум келип атат. Негизи эле ушул лидер болом деген жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? Негизи эле лидер болуу үчүн эң алгач кандай кадамдардан башташ керек? Лидер болуу бул башкаруу. Көп Албетте. учурда бизде башкаруу. Бирок эгерде сиз өзүңүздүн написиңизди, өзүңүздүн жаман оюңузду, өзүңүздүн жаман мүнөзүңүздү башкара албасаңыз, сиз эч качан лидер боло албайсыз. Кайра эле гумандуу педагогикада айтылгандай, эң негизги тарбиялоо бул өзүн өзүн тарбиялоо. Бул өзүңдү башкаруу, бул өзүңдүн жанагындай убакытыңды башкаруу, бул туура колдонуу дегендейчи. Көп учурда азгырыктар көп болот. Телефон чукулайм, тиктокко кирем, дагы минтем деп. Бул дагы өзүңдү башкаруу. Мен азыркы учурда ысырапчылык кылып жатамбы убактымды, же мен өсүүгө умтулуп жатамбы деп. Ошондуктан жаштар, лидер болом десеңиз, биринчиден өзүңүздөн баштагыла. Экинчиден үй бүлөдө чыныгы лидер болгула. Ошондой эле байке эжеке болсоңуз, сиздин алдыңызда жүргөн бөбөктөр, муну айтканда, силердин жанагындай сотрудники. Мисалы, бир ишканага барсаңыз, сиз шеф болуп калсаңыз, жетекчи болуп калсаңыз, алдында иштеген адамдар болот. Азыркы учурда үй бүлөдө жүрсөңүз, бөбөктөрүнүз, сиңдилериңиз, карындаштарыңыз, иңилериңиз бул сиз үчүн алдыңызда иштеп жүргөн эле кадимкидей адамдар. Ошону башкара билгиле. Бирок гумандуу принциптер менен башкара билгиле. Ошондой эле кийинчерээк үйлөнгөндө бул кадимкидей үй бүлө, бул проект, бул долбоор, ошону кантип башкарып кетесиң. Сен кандай ошо жанында жүргөн, сага адам болуп жүргөн аманатты
аялың болобу, күйөөң болобу, ошого кандай шарт түзүп аласың, ошого кандай жоопкерчилик ала аласың, кийинчерээк балалуу болгондо ошо балдарга кандай жоопкерчилик ала аласың. Менимче чыныгы лидер бул өзүн башкарган лидер. Анан кийин үй бүлөсүндө чыныгы лидер болгон. Мен үчүн бул чыныгы лидер. Калган башкаларды башкарбай эле койсун. Мен дагы бул жакында ушу стористи да чыгардым эле. Мунафик деген нерсе бар. Айткан сөзү жасаган ишке дал келбейт. Ошондой болуп кетпейлик. Ошондуктан мен ойлойм, чыныгы лидер боло турган болсо, бул эң биринчиден ошо өз үй бүлөсүндө ошо лидерлик сапаттарын көрсөтсөн. Андан кийин айырманы да биле көргүлө жаштар. Лидер болуу, андан кийин башкаруу деген начальник деп коет эмеспи? Бул такыр башкача. Бул жана өзгөчө туңгуч балдар бар го, отуруп алып, ай, тени алып кел, муну кыл, чака бас деп турганчы. Чоң эң улуусу болсо, үйдүн эң улуусу. Бул ал жөндө эмес. Бул эң биринчиден ошо лидер болуу, шыктандыруу. Бул деген чогуу жазуу. Бул деген ошо оор жумуш болсо дагы ошонун башына туруп берүү. Үлгү болуу деген. Ошол нерселер мен үчүн чыныгы лидер. Анын эми сиздин оюңузча бүгүнкү күндө ушул жаштарыбызга сөзсүз түрдө керек болот деген бир көндүмдөр боюнча айтып берсеңиз, балким 3 көндүм, 5 көндүмбү балким? Мында мен азыркы учурда дагы PhD изилдөөмдү аяктап жатам. Менин деген ошо изилдөөм бир нерсеге арналган, бул финансылык каржы сабаттуулукка, финансовая грамотность. Мен деген ошо байкап көрдүм да, изилдөөлөр боюнча эгерде адам ошо каржы тарабынан сабаттуу болсо, бул өкмөткө пайдасы келбейт. Эмне дегенде, банк системасы сынып баштайт, талкаланып баштайт да. Ошондуктан деген эң биринчиден 3 нерсе адамга сөзсүз керек болот. Бул мыкты ата эне болуу, мен буга чейин айтып кеткендей. Андан кийин каржы сабаттуулук. Үчүнчү нерсе, кайсы адам менен болбосун, аны менен туура мамиле түзүү. Буну эмоционалдык жана интеллект деп да айтып коет. Ошо 3 нерсени жаштар буну канча эрте үйрөнүп баштасаңар, ошончо силерге жашооңорго жакшы таасир этет. Сонун. Эми ушул биздин убактыбыз да бир соңуна келип баштаптыр. Анан ошол заринайым, негизи эле жаштарга кандай сунуш пикирлерди айтат элеңиз? Негизи эле сизге эркин микрофон болсун. Урматтуулар, мен жана айтып кетпедимби, 3 элдик системасы деп. Билим берүү тармагында бул кайсы система? Бул ата эне, бала жана мугалимдин биримдиги. Бирок инсандык сапаттарга биз буну алып келе турган болсок, бул ар бир адамда 3 элдик системасы бар. Бул дене, акыл жана рух. Ошондуктан деген силер кичинекей жаш кезинен эле ошо 3 тарабыңыздарды биле көрүлө. Мисалы, бүгүн тамак жедиңиз, кийим кече кийдиңиз, уктадыңыз. Бул кайсы кызыкчылык? Бул дененин кызыкчылыктарын силер камсыздап бердиңер. Андан кийин акылды, мына студент болуп жүргөн кезде, окуучу болуп келген кезде акылды күндө эле азыктандыра беребиз. Бирок көп учурда бизде ошо рух тараптан ачка калып жатат да. Рух тарапты деген биз көп учурда ойлобойт экенбиз. Андан кийин буну кайсы нерселер менен, кайсы ыкмалар менен мен байыртам, кантип кеңейтем, кантип өстүрөм деп сурай турган болсоңуз, бул эң биринчиден сулуулук, бул чыгармачылык, искусство, музыка аркылуу, галереяга барыңыз, театр, операга барыңыз, ошо сулуу болгон жерге барып, сулуу сөздөр менен сүйлөп, сулуулукка суктанып, сулуулукту ошо баалап, ошондой нерселер менен үйрөнгүлө. Мисалы деген, сулуу нерсени көрүп калсаңыз, андан кийин мындай экен деп критикалабай, ошону деген кайрадан мактагыла, кайрадан ошо өстүрүлө да. Бул нерсе дагы силердин ички дүйнөдөгү сулуулукту өрчүтөт, сулуулукту мындай көбөйтөт дегендейчи. Дагы бир кыска жолу рух тарапты байырта турган бул дин, мен айтып кеткендей. Андан кийин 3-нчү нерсе ошо китептерди жана бир өчпөс кылым карыткан дагы китептер бар. Бул эң биринчиден ошо адамдардын баалуулуктары жөнүндө. Ошол эле Чыңгыз Айтматовдун биздин ошо адабиятыбызда, биздин маданиятыбызда ошо эң белгилүү гуманист бул Чыңгыз Айтматов. Бул деген азыр китептерин окусаңыз, бул тиз заманга дагы ылайык болчу, бул заманга дагы ылайык да. Эмне дегенде, бул дайыма ошо адамдык сапаттар жөнүндө сүйлөгөн китептери, чыгармалары болгон. Ушул дал ушул 1 саат аралыгында өзгөчө бир сонун темаларды козгоп, жакшы асыл ойлор менен бөлүштүңүз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Сизге мындан ары дагы ийгиликтерди каалайбыз. Дайыма ушинтип жаштарды өнүктүрүп, өстүрүп, ушу билим берүү тармагына салымыңызды кошуп жүрө бериңиз демекчибиз.
Ооба сүйүктүү угармандар, бул жалын подкастыбыздын кезектеги чыгарылышы болду. Ал эми бүгүнкү биздин коногубуз дал ушул билим берүү тармагына өз салымын кошуп келе жаткан гумандуулук боюнча профессор Зарина Макен болду. Кийинки чыгарылышта жолугушканча сак саламатта туруңуздар.